Оғызы Лондон, BBC Кыргыз кызматы саламатсыздарбы. Эл жана спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Мен Акчолпон Койчиева. Азиялык эки ири өлкө Индия менен Кытай өтө маанилүү экономикалык келишимдерди, рекорддук өлчөмдөгү инвестициялар келишимин кабыл алышты. Орусия Украинада аскерлери бар экенин четке кагууда, бирок орус жокерлеринин сөөктөрү чыгып жатат. Буларды иликтеген BBC кабарчыларына кол салышты. 3, 2, 1. Космоско карай НАТО NASA космостук такси программасын 2017 жылы ишке киргизүүнү көздөйт. Кытайдын президенти Ши Цзиньпин жана Индиянын премьер-министри Нарендра Моди келерки 5 жыл ичинде Кытайдан $20 миллиард инвестиция келишин камсыздаган олуттуу экономикалык келишимдерди кабыл алышты. Кытай Индияны келечектеги өндүрүш борбору жана рыногу катары көрөт. Кытай президентинин Индиядагы иш сапары улантылууда. Индиялык премьер Нарендра Моди менен Кытай президенти Си Цзиньпинди окшоштугуна караганда айырмачылыктар көбүрөөк бириктирет. Эки өлкө дүйнө калкынын 1/3 түзсө да, Кытай президенти тарыхта 3-чү эле жолу расмий иш сапары менен Индияга келүүдө. Бүгүн жарыяланган эки тараптын соода келишимине ылайык, Кытай 5 жылдын ичинде Индиянын инфраструктура долбоорлоруна $20 миллиард инвестиция жолдойт. Андан тышкары тез жүрүүчү поезд, космос түзүлдөө долбоорлору жана өзөктүк энергия тармагында кызматташтык макулдашылды. Дели шаарынын базарында сатуучулар Индиянын диний майрамына даярдык көрүүдө. Алар кардарларына сунуштагандардын баары Кытайда жасалган. Биз Кытайдан баасы төмөн болгон үчүн сатып алабыз. Айырмасы абдан чоң. Мен Кытайга барган сайын жаңы товарларды көрөм. Алар жакшы өтөт. Эки өлкөнүн соодасынан бир эле тарап пайда көрөт. Кытайлыктар $1 коротсо, индиялыктар $3 Кытай товарын алышат. Азиялык эки ири өлкөнүн катнашы көп жылдан бери уланып келет. Экономика маселесинен тышкары, эки тарап чек ара көйгөйлөрүнө да көңүл бурууга макулдашты. Бирок бул кызматташтык эки тарапка тең пайдалуу болобу же жокпу, дале белгисиз. Украинанын президенти Петро Порошенко Америка Кошмо Штаттарына иш сапары менен барып, өз өлкөсүндөгү жекчилдер кризиси боюнча пикир алмашууда. Ал Конгресстин эки палатасынын алдында сүйлөдү. Кол чабуулар менен коштолгон сөзүндө Порошенко Украина бирдиктүү болуш керек, Орусия дүйнөгө коркунуч жаратууда деп баса белгиледи. Ал Москвага каршы катуураак санкция жарыялоого үндөп, Украина аскерлерин курал менен камсыздоону сурады. Орусиянын түштүгүндө BBC'нин Москвадагы бюросунун кабарчыларына кол салуу болгонго байланыштуу BBC Орусияга расмий түрдө нааразылыгын билдирди. Журналисттер Украин чек арасынын туршунда орус жокерлери өлүмгө учураганы жөнүндө кабарларды иликтеп жүрүшкөн. Бирок бул маселе кимдир бирөөлөргө жаккан эмес. Кабарчыбыз Стив Розенберг баяндайт. Оксана өзүнүн бир тууган инисин Орусиянын баатыры деп эсептейт. Константин Чеченстан жана Грузиядагы жаңжалга катышкан. Ал телефон чалып жөнөп жатам дегенде үнүнөн коркуп жатканы байкалып турду. Мен түштүк батыш Украинаны көздөй жылдым деп айтты. Аны угуп, чек ара аймакка барат окшойт деп ойлоп койгом. 3 аптадан кийин иниси курман болгон. Расмийлер аны Украинанын ракета аткылоосунан каза тапкан деп түшүндүрүшөт. Мен андан бул сөздөрүңө өзүң ишенесиңби деп сурадым. Ал мага жок деп жооп кайтарды. Мен иним кантип өлгөнү тууралуу билгим келет. Бул аймакта чындыкты издегендер Оксана менен эле чектелбесе керек. Ага жолуккан күнү көп өтпөй бизге 3 белгисиз адам кол салып камерабызды талкалашты. Полиция имаратында 4 сааттай сурак бердик. Андан соң аба майданга баратып, биздин машинанын ичинде калган компьютер жана видео, аудио материалдарыбыз өчүп калганын байкадык. Бактыга жараша биз бул материалдарды жоголгонго чейин жөнөтүүгө үлгүргөнбүз. Алардын көчүрмөлөрү бар. Орусиядагы мамлекеттик медиа Украина жеринде орус жоокерлери каза тапканын моюнга алып келет. Бирок расмийлер аларды өз ыктыяры менен кеткен, аскерий кызматтан бошогон адамдар деп түшүндүрүшөт. Меня попросили съездить. Подожди, не надо. Бул теманы иликтеген журналисттер болсо, ар дайым коркунуч алдында жашайт.
солдаты как Бизге согуш болгон жок, биздин аскерлер эч кийлигишкен жок деп айтып жатышат. Анда инимдин өлүмүнө ким жооп берет? Бул суроо мени кыйнап келет. Оксана болсо жөнөкөй эле суроого жооп табай элек. BBC кыргыз кызматын көрүп жатасыздар. Эми башка кабарларга кайрылабыз. Шотландияда өлкө эгемен болсунбу же Бириккен Королдуктун курамында калсынбы деген суроо боюнча референдум өтүүдө. Добуш берүү түнкү саат 10:00 токтотулат. 32 шайлоочу өлкөмү боюнча добуштар саналып, жыйынтыктар эртең белгилүү болот деп күтүлүүдө. Австралияда исламчыл экстремисттер кишилерди өлтүргөнү жатат деген чалгындоо маалыматтарынан соң полиция рейд жүргүздү. Өлкөдө террор коркунучу ортодон жогору деген белгиге которулган. Ислам мамлекетиндеги согушкерлер арасында австралиялык атуулар бар деп болжонууда. Ал ортодо АКШ ислам мамлекетине каршы күрөшкөн сириялык козголоңчуларды курал менен камсыздап машыктыра турган болду. Британияда Кембридж герцогинясы Мальтага расмий иш сапарын токтотууга мажбур болду. Экинчи президенттин күтүп жаткан Кейт айым көңүлү айланып дарланып жатат. Ордуна жолдошу принц Уильям бара турган болду. Ал Мальтанын көз карандысыздык күнүн белгилөөгө катышат. Американын космостогу алтын доору артта калгандай туюлушу мүмкүн. Бирок АКШ космоско кишилерди учурууга кайрадан белсенүүдө. НАСА эки жеке менчик компания менен келишип, астронавттарды эл аралык космос станциясына жеткирип туруучу жаңы космостук кемелерди иштеп чыгууда. 2011-жылдын июль айы тарыхый учур болду. Атлантис космос кемеси Флоридадагы Кеннеди космос борборуна акыркы жолу конугон. Андан кийин АКШнын космоско учуулары убактылуу токтогон. 1-0. Эми АКШ кайра космоско бет алды. Бул жолу жеке компаниялар тармакты жандантууда. НАСА, Boeing жана SpaceX аттуу компаниялар менен келишип, астронавттарды эл аралык космос станциясына жеткирчү заманбап космос кемелерин курууда. Бүгүнкү билдирүү НАСАнын тарыхындагы жана адам баласынын космоско учуусундагы жаңы дымактуу барактачууда. Өзгөчө Орусияга көз каранды кылбасын, дейт АКШ. Алардын космонавттары тил табышкан менен эки өлкөнү жакын дос дешке болбойт. Учурда Америка бир астронавттын эл аралык космос станциясына жеткирүү үчүн $70 миллион төлөйт. Жаңы келишим бул санды бир топ төмөндөтөт. НАСА жаңы долбоорун 2017-жылы ишке ашырабыз деп турат. Бул чакан кадам келечекте чоң өнүгүүгө, Марс планетасына учууга жол берет деп үмүттөнүшөт. Эми спорт жаңылыктарына кайрылсак, УЕФА Чемпиондор лигасында кече 16 команда беттешти. Бавария боттен киргизген гол аркылуу Манчестер Ситини утту. Челси болсо Шальке менен 1-1 эсебинде тең чыкты. Рома тайпалык оюндарды жигердүү баштап, ЦСКА командасын 5-1 эсебинде утту. Ал эми Барселона Апелди 1-0 эсебинде жеңсе, Порто Бате тобун 6-0 менен талкалады. Түштүк Кореяда Азиялык оюнга даярдыктар жыйынтыкталууда. Континенттеги эң ири спорт таймашы болгон Азия оюндары эртең ачылат. Ичон шаарында 16 күнгө созулган оюндарга болжолу менен 10 000 спортсмен катышаары күтүлүүдө. Кытай жалпы медалдар жарышында жеңери күтүлсө дагы Түштүк Корея 90 алтын медаль алабыз деген максат койду. Жаңылыктардын соңунда Кытайдын чыгышындагы чыгармачыл фермерлер кошумча акча өндүрүүнүн жолун табышкан. Алар эски унаалардын тетиктерин чогултуп, элдин көңүлүн тарта турган айкелдерди жасашат. Айрым моделдердин бийиктиги 12 метрге чейин жетет экен. Анда фермер болуп эмне азап дебейсиздерби? Бул жана башка жаңылыктар азыр интернет сайтыбызда турат. Биздин дарегибиз bbc-kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду дагы уга аласыздар. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube'дан дагы таба аласыз. Ал үчүн бизди BBC Кыргыз деп издеңиздер. Берүүнү алып барган мен Акчолпон Койчиева, саламатта болуңуздар.